Кутман таңыздар менен биз бүгүнкү таңкы тамашаны баштадык. Сиздерди маанайды көтөрүү максатында. Мына бүгүн бизге Азамат жардам берет, өзүнүн музыкалдык аппаратурасын алып келди, музыкасын коюп берет. Ал эми бул колесканын ичинде бала бар деп айтабыз, бирок колесканын ичинде эчтеке жок азыр. Анда тамашаны баштадык, кеттик. Мына урматтуу телекөрүүчүлөр, ушинтип биз Бишкек шаарынан биздин замандаштарды, шаар тургундарын кичине тамашаладык, жылмайдык, күлдүк. Силер дагы жылмай жүрүңүздөр, кандай дейсиз? Кеттик анда, э? Кеттик. Саламат алыңыздар.